Урматтуу каналдын катталуучулары, мал базарга беде урук саткан бир гигант беде урук келиптир. Азыр ээсинен сурап көрөлү. Бул жерде беде урук, Эспарцет урук сатылат дейт. Номери 779 менен 200707. Мынакей Эспарцет. Эспарцет канча туган? 125 лira. 125 дейт. Нол кайсынысы? Нарындыкы. Нарындыкы. Россиян. Нарындыкы, Россияныкы дейт. Нол Карабалтабы? Карабалтан койрайын экен, касап койрайын экен. Карабалтаныкы канча? Карабалта 370 лira. 370 дейт. Ha sülü var. Sülü? Ya bunu ne salып koymuş. Sülü kança deysiz? 45 so'm. 45 so'mdan deydi. Bak havas kavun 50 kilo çıkar. Sülünü bilbegenler var da aytып ötpайсызбы, ne al kanday? Жетқа бар. Sülü de avioz de uruk. Kaçadan o sulu ya? 45 so'm. Bilgenler var ekan 45 so'mdan. Uruk 5 so'mdan. Ne uruk, ne al, ne ösüp çıkadi? Sülü de avioz urukta boyu 1.70 geçe gider. Çöptü? Çöp. Bu 20 sotikten bir maçta çoğalattı. 20 sotikka bir 40 kilo 50 kilo yapmasa bir maçta çoğalattı degan. Sulu жерде. Eng жогорку сорттор uruk. Kançadan al? 45 so'mdan. Kovasa kişine koyup berет ağzına. Aha. Nol akkаттагылар ne? Эспарцет uruk. Бул Карабалта. Карабалта кава. Карабалта беде урук, Эспарцет анан Sülük dediniz mi? Sülü. Sülü degen sulu. Эспарцеттен Нарындыкы бар, Сусамыртыкы бар, Россия бар, 3 түрү uruk бар. Ал жерден Üçünün басы бир дейби? бир эле. Мына ошол Нарындыкы менен Россия, Сусамыртыкы ошо үйдө бар, кыскаттар. Мына ушул сиздин номериңиz. Ооба. Көп алам дегендер байланышат сизге. Жок алса коюп беребиз кичине. Үйдө дагы бар. Бар, складта бар экен. Жакшы, каерде неме адресиңиз? Жаңалайда экен ал. Жаңалай. Мына Учкун мал базарынын ооба, кийинки айыл чыгыш жагында жайгашкан Жаңалай деген айылдан келиптир. Номерин алдык, адресин алдык. Беде уруктардын баасын билдик. Дагы не уруктар бар бу жерде жок үйдө? Эспарцет, беде сülü сатабыз. Арпа будай сатпайсыз? Жок. Ушулар изегендер болсо кайрсаңыздар болот. Болуптур. Содаңызга берекан да. Бул жерде дробилка турат, ушунда басым билип койду. Ассаламу алейкум. Сиздерденби бул? Колдо жасалган окшойт, а? Bunun küçü kança kuvvetluluğu? 8,5 kW. 8,5 kW. 3000 оборот. 3000 оборот. Bir fazada işleyip? Bir fazada işleyip. Dan uruqlarından maydalaydı, ha? Cem kılıp çıkarады. Cem kılıp çıkarады. Үйдөгү тегирмен турбайбы, значит, да? Bunu alгандан кийин тегирменге барыштын деле кереги жок. Басы канча мунун? 20 деп атабыз, медный. 20 миң? Несі медный? Мотор ба? Мотор мед. Мотору медный дейт, достор, мына. Бул жерден бардыгы коланган нерсе чыгат. Чөп дагы, урук дагы. Чөп барды. Нол жерден мака салынат окшойт башта, я? Баштай маканы салат. Нол тешиктенчи? Колоннан. Буну алып койсо чөп беде пресс. Чөп беде пресс. Пая дагы. Жетқа бар деген канал. Жетқа бар. Мына ушундай достор. Басы 20 миң дейт. Каерден келдиңер? Оштон ака. Оштон келиптир. Номериңизди айтып койсоңуз, балким 995 0995 97 97 03. Ушул номерге байланышсаңыздар, Ош шаарында турасыздар, а? Басы 20 миң. Кеми бар да бирок, а? Кеми бар. Үйдө дагы бар. Үйдө дагы бар. Көбүрөөк заказ кылса дагы жасап бересиздер. Жакшы. Содаңызга берекан да сизге ийгилик, а? Учкун мал базарындагы жемдердин басын билип берели. Жакшысызбы же, сизденби жемдер? Нол арпа окшойт, а? Арпа урук. Канчадан бул?
25. 25 deydi. Cemge mi? Bunalar tazaları. Buna 28 bular. Hayır hakkınızda. Buna uruka 30. Nol uruka degeniniz 30. Nol gayraqı ha? 28 deydi. Gayraqı deydi. 28 som deydi. Bul cemge deydi. Nol neniki eje? Malgan. Nol nime? Makaşak mı? Bunдағы makaşak. Nolçu? Gebek be? Boygo. 26 som deydi. Toqqa qayсы dediniz? Qancha bu? 50 somdan deydi. Nolçu? Maydası? 33'ten. Makaşak büyüce teң? Eko teң. Vitamin J1 deydi. 50 som deydi. Nol aralashma okşaydı ha? 24 deydi. Nol gebek be? Gebek 24 som deydi. Günjara qancha? 40 som deydi. Günjara 40 som ken. Nol şaq okşaydı ha? Cem, çözögö cem ha bular ha? Dürüst ken 40 som deydi. 33 som deydi. Bozo şaq deydi. Bozogo 33 som deydi. Bozo şaqlar. Bu makaşaq eken çoğurak 33 som deydi. Bundan da çoğurak makaşaq eken bulda 33 deydi. Maka 30 som, 30 10 som ken ha? Mına ушундай достор, жем баалары. Азыр эми акырында чөп бааларын тартып көрсөтөбүз. Ассаламу алейкум ардактуу Жет Кабар каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн 27 март 2022 жыл. Мен азыр Учкун мал базарындагы чөп базарга келдим. Чөптөрдүн баасын тартып көрсөтөбүз. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Ассаламу алейкум, таксыр, кандайсыз, жакшысызбы? Ооба. Нол саман тирес. Будай барпабы? Будай? Басы канчадан? 320 сом дейт. Өзүнүн таныш болгон үчүн уялып атат окшойт бир аз. Чөпчү ака? Чөп. 350? 350 сом тон чөбү. Ha? Assalamu alaikum. Nurlan aka qandaysiz? Жақсызбы? Bede qanchadan? Ha? Bede. 380 som. Ne o neden? Dehqonchilik bu. 380 som deydi. Çöp o'xshaydi ola? Bedemi? Çöp. Tonuqi. 350 som. Qanchadan sattınız boluşu? Oluşu bu. Sattınız da bu qacha? Bola turgan 350. Samandagı 350 som deydi. Buday barpabı bul? Buday saman 350'den deydi. Çöp qancha aka? Bede. Hazır. Oh. Nomeringizni aytыңыз. Ооба. 559 menen 83 55 90. Samandan başka daha neleriniz var? Vardı var. 360'dan malda. Bede birinci orum. Birinci orum B'de 360 deydi. Ушуну. Çöp qanchadan satılып atат aka? 13. Ha? 350'den bol. 350'den deydi. Bede eken bul ha? Çöp bede aralaş. Nol arpa o'xshaydi ha? Arpa-bı? Kimden bul? Qanchadan satып atат? 330'dan satып atат ekan dostlar. Arpanın samanı.
Мына ушундай достор, баалар окшош эле жалпысынан. Көп болсо бири-биринен 10 сом айырмаланат.